Президент Садыр Жапаров бүгін Жалал-Абад шарындағы Барселона футбол академиясының ачылышына жана башка бир катар иш-чараларга катышуу үчүн Кыргызстанга келген Жоан Лапорта жетектеген Барселона футбол клубунун өкүлдөрү менен да жолугушту. Сиздер дүйнөнүн булуң бурчундагы футбол сүйүүчү жаштардын футболго болгон кызыгуусун ого бетер арттырып, тыным албай машыгуусуна шык дем берип келесиздер. Футболго дилгир жаштар үчүн сиздер чыныгы легендасыздар. Силердин араңарда 2008-2009 жылдагы сезондо 6 титулду жеңип, дүйнөлүк футболду болуп көрбөгөндө рекорд жараткан оюнчулар отурат деп баса белгиледи Садыр Жапаров. Ал клубтун легендалар менен жолугушуудан шыктанган Кыргызстандын жаш футболчулары келечекте өлкөнү дүйнөлүк чемпионатка алып чыгарына ишенимин билдирди. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарга футболдук чоң майрам тартуулап, жергебизге сапар алып келген үчүн меймандарга ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде Барселона клубунун президенти Жоан Лапорта ал башында турган футбол академиясынан Кыргызстанда ачылышын канааттануу менен белгиледи. Ал башкы филиалдагыдай окутуу ыкмасы колдонуларын баса белгиледи. Барса жөн гана клуб эмес, анын максаты баалуулуктарды бүт дүйнөгө жайылтуу. Буга байланыштуу Жоан Лапорта Кыргызстанда клубтун футбол академияларын ачууга мүмкүнчүлүк түзгөн президент Садыр Жапаровго ыраазычылык билдирип, бул иштеги мамлекет башчынын жеке эмгегин баса көрсөттү.